Урматтуу мекендештер, биз бүгүн Супара каналынын командасы Стамбул шаарындабыз. Артыбызда Мармара деңизи, оң жагыбызда Султан Ахмет мечитинин территориясында турабыз. Урматтуу Стамбулдагы, Туркиядагы мекендештер, жердештер, атайын Стамбул шаарына учуп келдик. Мындан ары кандай жаңылыктарыңыздар болот, ийгиликтериңиздер болот, биз менен бөлүшүп, жеке куржунга кайрылып, телефон номерлерибизге чалып, байланышып, жаңылыктарыңыздарды айтып чакырсаңыздар болот. Учурда Супара каналынын командасы Стамбул шаарындагы жердештерибизден кабар алганы келдик. Бүгүндөн баштап чет жакта, башка мамлекеттерде жүргөн мекендештерибиз тууралуу Супара каналынын командасы сапарга аттандык. Анда эмесе биз менен чогулуңуздар, кандай жаңылыктарыңыздар болсо айтыңыздар, жеке куржунга кайрылыңыздар. Биз сиздер менен чогулмокчубуз, биз менен сиздер дагы чогулуңуздар. Анда эмесе ийгиликтерди каалайбыз.